Германияның ішкі қауіпсіздік қызметінің басшысы өлкөге келген қашқындарды Германияның аймағында жүрген терроршылар азғырышы мүмкін деп ескертеді. Ал өз білдірісінде Сириядан және Ирактан келген жас мигранттарды алдау жолы мен өз қатарына қосуға әрекет қылышады. Алар террордық істерді жүзеге асыру үшін барлық жолға барышарын айтқан. Ошондой эле өлкөнүн куралдуу күчтөрүнө коопсуздук чараларын күчөтүп, качкындарды көзөмөлгө алуу керектигин билдирди. Сентябрь айында Германиянын аймагына кирүүгө жетишкен согушкерлердин саны өскөнү маалым болгон эле. Түркиянын күч түзүмдөрү Анкара шаарынан 100 кг жарылуучу зат табылганын кабарлашты. Маалым болгондой, табылган иликтөө учурунда жарылуучу зат 6 ай мурун Болатлы шаарынын аймагында жерге көмүлгөн аныкталган. Полициянын билдирүүсүндө атайын операциянын жүрүшүндө жарылуучу затты даярдап, аны жерге жашырып койгон Исмаил аттуу киши кармалды. Ал террорчулар тобунун мүчөсү болушу мүмкүн деген шек менен камакка алынып, тергөө иштери жүргүзүлө баштаган. Табылган жарылуучу затта Алистер аскердик армияларда колдонулуучу S-4 бомбасынан да күчтүү экенин билдиришет. Белгилей кетсек, 10 октябрда Анкарада Түркиянын тарыхы болуп көрбөгөндөй чоң жоготууга алып келген жарылуу болгон. Андагы кырсыктан 100 ашуун киши каза болуп 500 жакыны жараат алган.